Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, саламатсыздарбы? Видеого лайк басып, группалар менен бөлүшө кетиңиздер. Шүгүр магазининде 5000 сомдук соода кылып, ушул лотого катышсаңыздар болот деп видео чыгардык элек. Буюрса, Кудай насип этип, Мыктыбек агабыз фитти утуп кетти. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Куттуктайбыз, ага. Рахмат, рахмат чоң. Күтпөдүңүз беле? Жок, күткөн эмесмин. Бирок ниет кылгам, аябай ниет кылдым билет алганда. Ошо бул Шүгүр магазининин директору эртең менен WhatsAppка группа ачып кошкондон баштап Кудайдан тилендим аябай утуп алайын деп. Кечинде эле ушу кабар келди, фит утуп алдыңыз деп, аябай сүйүндүм. Биз дагы сүйүнүп кеттик, э. Прямой эфирден көрүп отурдуңуз беле? Ооба, көрүп отургам. Кичине бир нерсеге алаксып кетип, көрбөй калдым эле, сразу звонок келиптир. Аябай сүйүндүм бирок. Негизи фит ойнотулушуна, ушул ушундай честный болушуна ишенген элеңизби негизи? Ооба, ишенгем. Ишенгем фит ойноп атат. Биз постоянно Кыргызбай каналын көрүп турабыз. Ошо кайрымдуулук фонддорун уюштуруп турасыз, ошого ишенип, барып кийим алып, ушул фит утуп алдым. Алла Таалам. Ишиңизге ийгилик, ишиңизге ийгилик. Рахмат. Мен дагы кубанып отурам. Буга чейин машинаңыз болду беле сизде? Жок, машинам болгон эмес. Биринчи машинам, Кудай кааласа. Канча жылдан бери бияктасыз? Бул жакта көп эле жыл болуп калды. 6 жылдан бери ошо иштейм. Эмне жумуш иштейсиз биякта? Парикмахер болуп иштейм. Парикмахерский болуп, а? Кел, документтерди тапшырып коелук. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум, мекендештер. Ассалому алейкум. Алейкум. Куттуктайм, ака. Рахмат чоң. Өтө мындай эме жакшы ниетте мындай дуа кылыпсыз эле. Рахмат. Сизге насип этти бул фит. Не дер элем, анан жакшылыкка миниңиз, Кудай кааласа, иштетиңиз. Эми ал бул алгандан кийин, утуп алгандан кийин бул өзүңүз эмне кылышты өзүңүз билесиз да, туурабы? Ооба. Ошо жакшы иштетиң, бул бизге канчалаган ийгиликтерди алып келди бул машина, канчалаган мээнет, 2,5 жыл миндик. Бирок таза мындай эми кышта эчтеке болуп калбасын деп теплостанцияга коюп, майын алмаштырып койгом, ошо бензин да куюп койдум. Кылдыра турган жери жок. Кылдыра турган жери жок, алар полный. Эми өзүңүз каратып аласыз, мына кылдыра турган жер кылдырып алып, жакшыдан миниңиз. Мына запаска ключу, өзүнүн ключу машинада турат. СТС, анан ПТС местода азыр ушу ПТСна бергенде видео тартабыз, куплю продажа жазып берем. Ошо ийгиликтен миниңиз, өзүңүз Жалал Абадтан болот дедиңиз, а? Ооба, Жалал Абадтан болом. Ким тааныса, тааныштары комментарий жазып коюңуздар, эмне деген бул ой честно болду. Тааныгандар жазып, ушундай ушундай менин айылдашым деп катап койсом, эмне деген эми азыр элге эме чыккандан кийин бул ишенбестик да болушу мүмкүн. Ошон үчүн мен номериңизди да баягы кийин айтып кетебиз. Сизге чалса айтып коюңуз ушундай ушундай депчи. Ооба. Ошо Жалал Абаддык мекендештер, айтып коюңуздар, жазып коюңуздар. Ошо жакшылыкка миниңиз анда. Кудай кааласа, азыр местага баралы, ПТСин берейин, купли продажа жазайын. Ошо ийгилик дагы өзүңүздүн. Мага магазиндин директору Кутман, сага да рахмат. Ошо. Мына оюн таза чын болду. Биз дагы кечээ оюнга күбө болуп келдик эле. Ошентип Алла насип этип бизге дагы Кутман ака ушинтип эме кылды. Оюн таза экен, келгиле, ойногула. Фитте уткандар утту. А бизге да насип этип, куртканы ушу насип этип калган экен. Алла ыраазы болсун. Кутман ака, ишиңизге ийгилик. Ар дайым ушул жерде иштегендер дагы үйүңөргө Алла Таалам барака берсин. Ар дайым жамандыктарын көрбөгүлө, жакшылык күндөрдө жүргүлө. Ошол эмне дейбиз, ошо уткула, ойногула. Таза экен, чын экен, келиңиздер. Биз текстильщикиден, Шүгүр магазининен джинсы утуп алдык. Азыр подаркабызды алганы келдик. Жолдошум кийип көрдү. Келсеңиздер. Аябай кубанычтабыз. Бекер эле алгандай эле болуп калдык, почти бекер эле алдык да. Өзүбүз бул магазинге тез-тезден келип эле соода кылат элек. Башында чоң балабызга кылып кеттик, кийин жолдошубузга кылып кеткенбиз. Жакшы, ыраазыбыз, ишиңерге ийгилик, өнүгөргүлө, өсөргүлө. Ден соолук, самый главный, оорубагыла. Ар дайым күлүп жайнап ушундай жакшы жакшы оюндарды уюштуруп тургула. Рахмат баарыңарга. Мына Шүгүр магазинине келдим. Оюн башталганына кийим кылып кеткен элем, лотерея алып жазып койгон эле. Кечээ мына ушул эме чыкты, шымдар 5000 рубль чыкты эле. Мен мына кийим кылып кеттим азыр ошо 5000 рубльге. Честный экен, дагы Кудай кааласа ойнотсо ойноңуздар. Мына алдым. Рахмат. Ар дайым. Мынакей, туугандар, айтылгандай эле куплю продажа, СТС, ПТСтер кошулуп берилип атат мына. Жакшылыкка миниңиз, ака, жакшы машиналардан болсун, ийгилик, жакшы иштетиң. Кудай кааласа, ушу жакшы кызмат кылсын бизге дагы, сизге дагы жакшылыкка буйрусун, бизге кылгандай жакшы кызмат кылсын ошо. Мына запасной ключу, мына машинанын родной ключу. Права бар белесиз да? Ооба, бар. Мына машинанын СТС, ПТС мына. Анан купля продажасы, брат, ошону өткөзүп аласың анан. 10 күндүн ичинде өткүзүп аласыз да? 10 күндүн ичинде. Макул. Канчалык тез өткөзсөң, ошончолук жакшы. Биз үчүн ойлонбой эле анан кийин ошо. Ишиңиздерге ийгилик, мекендештер. Кийинки жылга кандай пландар эми, кийинки 24кө? Кудай кааласа, кийинки жылга, мына февраль айына десем или кийинки ушул жылга чоң пландар, кудай кааласа. Көп айтышты эми, жанымда досторум деле, тааныштарым деле, фит сатылуучу төрт матиз коюп койт элеңби, андай мындай дегендер көп болду да. Анан жок, эми фит дегенден кийин фит ойнотуп өткөзүп бердик ошо. Кудай кааласа, кийинки жылга ошо матиз коебуз, анан электрокар, баарын ойлонуштуруп, жакшы эме кылабыз, ошон үчүн. Мынакей, бир туугандар, көбүңүздөр жаздыңыздар эле, ушул фитти коюп баштадык, келип кийинип кеткиле дегенден баштапчы, булар аферисттер, жалганчылар, өзүңүздөрдүн туугандарыңыздарга бересиздер депчи. Мына, баардыгы таза, адал, ак болуп ойнотулду, эфирде толук көргөзүлдү. Могу жерде ыктыярчылар катышты, могу жерде мекендештер, баардыгы честный болду. Кудай кааласа, агабыз дагы бир күн кечке дуба кылып, чын ыхластуулук менен күткөн экен, буюрса, мына фиттүү болуп отурат. Кудай кааласа, жакшылыктарга миниңиз. Дагы бир жолу куттуктайбыз. Төрт матиз койсунбу же сегиз электро велик койсунбу, ошондой десең, сага жакшы түшөт ошондо. Ошону комментарийга жаза кетиңиздер өз оюңуздардычы. Электро великтер деле азыр 45 миңден башталат негизичи, 70 миңге чейин. Көбүрөөк адам приздүү болот демекчи да. Өз оюңуздарды жазыңыздар, баардыгы мааниге алынат, ар бир комментарий. Кичине кошуп кетейин, номериңиз, уткан номерди, адам номерин да айтып коеюн. Мындай сомнение кармаса, айылдаштар, жаза кетиңиздер, аканы таанысаңыздар. Мына ушул номер уткан, прямой эфирде көрсөт: 89266340295. Чалып сурай бериңиздер. Куттуктап чалып койсоңуздар дагы болот. Куттуктап чалып, жакшы комментарий жазып коюңуздар ошо. Ийгилик, ар дайым элдин кызматында жүрө бермекчибиз. Барыңыздарга ийгилик бизден. Ушу Новогиреево текстче кийинип кете бериңиздер. Мекендештер, Шүгүр магазинине келгенде көбү адашат экен. Метро текстке келесиздер, 5 чыбыкта, обязательно 5 чыбыктан чыгасыздар. 5 чыбык чыкканда эле солго буруласыздар, мына торговый центр «Мост», метронун жанында, достор. Метро киргенден кийин мына торговый центр «Мост», 5 чыбыктан чыгасыздар, солго буруласыздар. Биздин бияка келгенден кийин лифт менен чыксаңыздар болот, анан пешком, биз азыр пешком чыгалы. Экинчи этажда жайгашкан биздин магазин. Экинчи этажга чыкканда эле оңго буруласыздар. Оңго бурулганда мындай биздин англисче жазылган «Шүгүр» магазин күтүп алат. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге. Сүйүн кирди чыкты деп.